Biz hazır Dacha SU aylının 9-cu köçəsində duruyoruz. Eğer düşünüklü olsun için ayta geteyim. Dine samolyot bir 70 metrin arı tütün çıbatkan jakta kulağın. Mına mu köçüde momdaydı göstöy kerasin toluğu menen akkan eken. Kerasin menen çok argandai samolyotun içindegi oşoğu jük taşın, jük tördağı var bolçı eken. Mınake hazır köçönün boyun karasanızdar. Mına mayakta telefonun kaldıkları jatat. Ар нерселер жатат. Мынакей мындай мус менен аралашып калган китепче дептерлери жолдун боюнда эле жатат мына. Бул деле болсо телефон экен карагыла күйгөн, мына номерлердин бардыгы көрүнбөй калган. Мунусу да бар экен. Кагаздар бар экен, телефон инструкциялары окшойт. Так. Так, кондор. Пес. Эм клавишасы менен заманбап ба азыркы айтып аткан айфондор деле эмес экен, бирок жергиликтүү элдер айфондорду деле көрдүк деп айтып атышат. Сделано в Китае дейт. Баягы чындап эле кызык толтурат. Бул жакта кыргызча инструкциясы менен турат. Эскертүү. Мынакей байкасаңыздар. Эскертүү: зажигалканы күйгүзгүчтү колдонордун алдында нускаманы окуп, анда жазылган сөзсүз аткарыла. Мен биринчи жолу көрүп атам, чындап эле ушундай Кытайдан келаткан нускама, анын үстүнө кыргыз тилдеги. Бул да телефондук экен. Күйгүзүүчү спиральды эч качан кармоогула, калпакта көрсөтүлгөн багытка ылайык ачкыла. А, бул зажигалка экен. Э? Так, о, зажигалка экен бул. Бирок Кытайдан, анын үстүнө кыргызча жазылган экен. Демек, зажигалкаларда болгон экен. Нетижеде эжечи айтты жанындачы. Айтат эжечи, милициянын машинеси келип артка келип токтоду дагы дейт. Бир киши чечине калып дейт, эмелерин бардын. Водолазкасын чечип туруп дейт. Мойнун байлап дейт колдорун. İçine деген büt салып дейт. Эмнен көргөн жокмун дейт. Ай, силер кешенсек, силер ушунда эже кириңиз ар жака деп коюп тур. Büt жүктөдү дейт. Багажы ичи полный жүктөп тур эле кетип калды. Эй, шылып астынан эмне чыкты, ким билет эмне кылышты?